ассалому алейкум кадырман калайык калк урматтуу меймандар qadырлуу спорт сүйүүчүлөр жана көк бөрүнүн күйөрмандары бүгuн жалпы эле спорт күйөрмандары үчүн өзгөчө күн кыргыз бермети болгон касиеттүү ысык көлүбүздүн жээгинде бир катар өлкөлөрдүн ат жалында ойногон жигиттеринин катышуусунда көк бөрүчүлөрдүн кыл чайнашып намыс талашкан мыкты оюнуна күбө болгону турабыз алгач баарыңыздарды ә, баарыңыздар менен дүйнөлүк чемпионатка тете бүгүнкү көп бөрү боюнча эл аралык мелдеште жүз көрүшүп турганыма кубанычта экенимди билдире кетейин урматтуу меймандар кадырлуу коноктор Асқар толу көк майсаңдуу ажайып кооз кыргыз жергесине дүйіне әлі суктанган ысык көлгө кош келиңиздер ата бабаларыбыз бизге көз талдырған, табият менен кошо жүрөк уйлатып кан кызыткан улуттук оюндарды улутту улут кылып сактап нарық нарық насилди аманат кылып калтырып кетишкен экен айкөл манас бабабыз кулаалы таптап куш кылып Құрама жыйып жұрт қылып бірімдіктің бийик үлгүсүн бір бир бір бир болып болып жашаған көп улуттун уюткусун мурастаптыр соңғы тарихта өлкөбүз көз карандсыздыкка ээ болгону бир топ сыноолор менен қиыншылықтарды башынан өткөрдү ийилди бирок сынган жок бабалардын дем күчү менен мамлекетибиз бүгүн дүйнөлүк коомчулукта өз ардын өз ордун татыктуу ээледи баба нарқын ата салтын сақтап келатқан муун бар үчүн кыргызстан эгемендүүлүгүн элдүүлүгүн нарк насилин улуттук каада салтын жоготпой көк бөрүдөй улуттук оюндарын дүйнөгө даңазалап мынакей бүгүн дағы эл аралык ири иш чара өткөрүүгө белсенип турабыз кыргыз эли өзүнүн нарк насили үрп адаты салты менен эл болуп улут болуп сакталып келген ошондон улам Uluttuk oyundar, urpaktan urpakka ötüp, köyün örbüs, muras kaylandı. Kança gılım öttü, kança muğun almıştı. Birok, ok, Ezelten beri oyun olup gelgen Kırgızlı'nın uluhtuk oyundarı, bugünkü günde dağı tereng manisin, talim tarbiyasın, aktual doğuluğun çoğutkan yok. Göpçülükten çarpınca azıp gelgen Gökbörü dağı, Kırgız elinin bayırtadan oylu olup gelecek uluhtuk oyundarının biriydi. кыргызда көкбөрү бұл бул эрендердин эр деп жөн жеринен айтылып қалған емес. анда карылуу жигиттер тайманбастыгын шамдагайлыгын эпчилдигин көрсөтүп ел оозуна алынып аты алайға, даңкы талайға жеткен кыргыз эли бүгүн да андай жигиттерден куру эмес чындыгында эле бул эрендердин эр оюну улакчылардан чапчаңдыкты Намысқа бектікті, қарандай күшті талап қылады. демек көк еркі күшті, еш еш нерседен жалтанбаган ел жерин коргоого ар дайым даяр тұрған жокерлерді өстіріп тұрады кезінде залкар жазуучу чыңгыз айтматов агабыз ерендердің эр ойынын мұрас калтырып кеткен ата бабаларыма кулдугум баро деп бекер жеринен тамшанбаған шығар Көкбөрү бөрү оюну жүрөгүндө жалыны бар жаштарды команда менен иштөөгө учуру келгенде чукул чечим кабыл алып берүүгө чыдамгайлыкка эрктүүлүккө атуулдукка тарбиялайт учурдан пайдаланып ушундай мааниси терең көкбөрү бөрү оюнунун андан ары өнүктүрүүгө кеңири жайылтууга салым кошуп жаткан улакчыларга алардын машыктыруучуларына каракылды ак жарган калыстарга улуттук спорт тармағының жалпы кызматкерлерине жана күйермандарға терең ыраазычылык білдіремін. Атауалардан мұрас қатары қалған калган бүгін күгіндің күндүн баалуулуктары менен жалпы коомчулуктарды бийик адеп ахлакка багыттоо жаштарды дене тарбия жана спорт арқылуы сергек алдуу күшті ден солықта болууга бекем эркти мүнөздү қалыптандырып, турмушта кез Ош оош кыйыштарды жеңип чыгууга үйрөтүү бүгүнкү күндүн башкы талабына айланды ушул жагдайдын маанилүүлүгүн эске алып кызматка киришкенимдеги биринчи жарлыгым инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы болгон эле үлі. улуттун саламаттыгы бүгүнкү күндө мамлекеттик саясатыбыздын артыкчылык берилген багыты болуп саналат күчтүү кыргызстанды куруу үчүн өлкөдө ден соолугу чың эрки бекем мекенчил жаштарды тарбиялоо зарыл көк бөрү оюну бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын программасына кирип эл аралық деңгээлдеги спорттун түрү экенин тастыктап оюндун географиясы кеңейип кулачын жайып бара жатат дүйнө жүзүнөн көптөгөн күйөрмандарды топтоп эл аралық деңгээлге чыгууга дагы бир кадам жасады намыс үчүн жигиттердин көзүн жайнатып арууларын қарыштырып, оздықтарын чайнап көк бүрккөн арғымақтарын алқынта ат ойноткон намыс козгогон көк бөрү бір бир аптадан ашық созылып, улакчылардын қан кызыткан оюндарды елі журтубузга бүгүнкү меймандарыбызга естен кеткис маанай гана ел эл тымақты ынтымакты бекемдөөгө дагы чоң салымын қошот деген іштемін. Қалыстықты туу туткан қырғыз елі ar bir komandanın artıkçılığına bağıret, ulaktı taygazanga tamay taştap, jaratkan e, iyiligine kuvanat, e, tamırında ata kanın dürkürtkön gök can diliminen kıyormandık latep merişenemin. E, el aralık meldeştin katışı uçularına yer oyunda özlerinin küçün, maytarlığı serkin, e, mıktı çeverçiliğin görsötüp, iyilikke jetişin, oyundardın жаракатсыз өтүшүн тилеймин көк ер ойыны оюну күчтүүлөр жеңсин акылман элибиз аман ажайып жерибиз тынч болсун жараткан өзү колдосун көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык